ушул эле күнү мамлекет башчысы садыр жапаров азиялык өнүктүрүү банкынын президенти масасугу асакава менен жолугушту жолугушуунун жүрүшүндө кыргызстан менен азиялык өнүктүрүү банкынын ортосундагы кызматташтыктын келечеги талкууланды мамлекет башчысы азиялык өнүктүрүү банкы менен өз ара аракеттенүү тышкы экономикалык саясаттын алгылыктуу багыты болоорун белгиледи биз азия өнүктүрүү банкынын социалдык экономикалык өнүгүүдө макроэкономикалык стабилдүүлүктү камсыздоодо жана коронавирустук пандемияга каршы күрөшүүдө көрсөткөн жардамын жогору баалайб азия өнүктүрүү банкынын эки миң жыйырма биринчи эки миң жыйырма төртүнчү жылдарга программасынын алкагында программалык долбоордук кызматташууну андан ары кеңейтүүнү колдойбуз деди ал президент белгилегендей ал кыргызстандын эки миң жыйырма алтынчы жылга чейинки жаңы беш жылдык өнүгүү программасына кол койгон анда өлкөнүн тоолуу аймактарын өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бөлүнөт мамлекет башчысы азия өнүктүрүү банкы менен ар кыл чөйрөдөгү кызматташтыкты кеңейтүүнү колдоорун белгиледи ал эки тараптуу форматта жана көп тараптуу механизмдердин алкагында кызматташтыкты активдештирүүнү сунуштады анын ичинде гидроэлектр борборлорду куруу долбоорунун алкагында да кийинки беш жылдын максаты катары президент садыр жапаров климаттык каржылоо портфелин жүз элүү миллион долларга чейин көтөрүүнү сунуштады өз кезегинде масасуку асакава климаттын өзгөрүүсүнө таасир этүүчү абага бөлүнүүлөрдү кыскартуу боюнча кыргызстандын кызматташтыгы жана аракеттери үчүн ыраазычылыгын билдирди ал уюмдун кыргызстан менен кызматташтыгын активдештирүүгө даярдыгын билдирип климат маселелери боюнча портфелди көбөйтүү маселеси азия өнүктүрүү банкынын директорлар кеңеши менен бул жолугушуудан соң талкууланарын белгиледи Кес курулушунун маселесине токтолуп банк президенти алардын адистери биргелешкен долбоорлорду иштеп чыгууга киришээрин кошумчалады ал жыйырма сегизинчи ноябрда жогорку кеңештин депутаттарын шайлоону өткөрүүгө ийгилик каалады